Эфирде 18 сентябрь алынган жаңылықтардың топтымы. Студияда Дастан Исмайлов, саламатсыздар ба. Өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков быйыл Венгрияга барат. Кыргыз-тажик чек арачырында үй өрттөлгөн тургунга өкмөт там салып берди. Жер жүзүнүн эң узак жашаган адамы канча жашта? Ушул жана башка жаңылыктар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Президент Сооронбай Жээнбековдун Венгрияга иш сапары эки өлкөнүн мындан аркы кызматташтыгын бекемдейт. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын тышкы иштери министри Чыңгыз Айдарбеков венгриялык кесиптеши Петер Сиярта менен Будапешт шаарындагы жолугушуу учурунда айтты. Министрдин айтымында тараптар Жээнбековдун иш сапары учурунда карала турган документтер боюнча талкуу жүргүзүштү. Мындан тышкары Айдарбеков Будапештте Чыңгыз Айтматов атындагы сквер ачуу пландалып жаткан жерди көрүп, андан соң бир катар компанияларга барып, келечектеги иш пландары менен таанышып, кызматташууга кызыктар экендигин белгиледи. COVID-19 илдетин жуктуруп алгандардын жалпы саны өлкө боюнча 45244 адамга жетти. Ал эми 18 сентябрга карата бул илдет жуккан жаңы 91 учур катталды. Бул тууралуу коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Бишкек шаарында 7, Ош шаарында 3, Чүй облусунда 11, Ош облусунда 15, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 2, Ысык Көл облусунда 15, Жалабат облусунда 15, Баткен облусунда 20. Соңку сутка ичинде 98 бейтап сакайып чыкты. Өлкө боюнча айыккандардын жалпы саны 41415 түздү. Кыргыз-тажик чек арасында 8 майда чыккан чыр-чатак учурунда өрттөлгөн турак үй мамлекет тарабынан курулуп, үй ээлерине тапшырылды. Өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы кабарлагандай, 17 сентябрда өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Жаркынбек Максутов үйү өрттөлгөн тургунга жаңы тамдын тийиштүү документтерин тапшырды. Үстүбүздөгү жылдын 8 майында Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасында чыр чыккан. Жаңжалга такталбаган жердин талашка түшкөндүгү себеп болуп, элдин тартышуусу таш ыргытууга чейин жетип, кийинчерээк ок атылган. Бул окуяда Көкташ айылындагы чек арага чектеш жайгашкан тургундун 5 бөлмөлүү үйү өрттөлгөн. Кыргыз өкмөтү үйдү күз айларына чейин бүтүрүү үчүн каражат бөлгөн. Орусиядан мекенине Казакстан аркылуу автобус менен кайтууга аракет кылган кыргызстандык мигранттар Башкыртстанда дагы топтоло баштады. Бул тууралуу 18 сентябрда Кыргызстандын тышкы иштери министрлиги кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, Кыргызстандын көп сандагы жарандары Башкыртстандын аймагында Оренбург облусу менен чектешкен тилкеде чогулуп турушат. Алар Оренбургтагы орус-казак чек арасындагы Сагарчин өткөрмө бекетине Казакстан кыргыз жарандары үчүн өз аймагынан өтүүгө уруксат берсе гана өтө алышат. Казак тараптын жообу келгенче, Кыргызстандын Уфадагы башкы консулдугу жана диаспора активисттери жергиликтүү бийликтин жардамы менен мигранттар үчүн убактылуу чатырларды орнотмой болушту. Тышкы иштери министрлиги билдиргендей, Оренбургтун Соль-Илецки шаарында топтолуп тургандар азыр дагы бар. Казакстанга транзиттик жол ачып берүү тууралуу жөнөтүлгөн кезектеги өтүнүчкө азырынча жооп боло элек. Министрлик мигранттарга кайрылып, орус-казак чек арасына топтолбоого чакырды жана карантин чектөөлөрү али алына электигин. Эгер чукул иш чыкса, Кыргызстанга учак менен эч тоскоолдуксуз жетип алса болоорун белгиледи. Бишкек жылуулук электр борборундагы коррупция боюнча айыпталгандар Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитетине кайрылууну көздөп жатышат. Азыр кайрылуу даярдалып жаткандыгын айыпталгандардын бири мурдагы премьер-министр Сапар Исаковдун адвокаты Замир Жошов билдирди. Анын айтымында жылуулук электр борборундагы коррупция боюнча соттук жараяндарда айыпталуучулардын укуктары сакталган жок. Бириккен Улуттар Уюмунун комитетине кайрылуу даярдоого бул иш боюнча жогорку соттун акыркы чечимине каршы Кыргызстанда даттанууга мүмкүн эместиги негиз болгон. 2018 жылдын январь айында жылуулук электр борборунда болгон авариядан кийин ачыкка чыккан коррупция боюнча соттук териштирүү жогорку сотто быйыл июнь айында каралган. Мурдагы инстанциялардын чечими дээрлик өзгөртүлгөн эмес.
Карасу районына караштуу Дыйкангышта айылында белгисиз жарандар бир нече үйдү бузуп жатат деген видео тарады. Бул көрүнүштү жергиликтүү жабырлануучулардын арызынын негизинде Ош облустук ички иштер башкармалыгы иликтеп жатат. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басмасөз катчысы Жеңишбек Ашырбаевдин айтымында окуя болгон жерге ыкчам топ барганда бузуп жаткан техника каражаттарынын ээлери качып кеткен. Аларга ким буйрутма бергендиги териштирилүүдө. Азыр күөлөрдү таап, жабырлануучу менен ички иштер бөлүмүндө иш тергелүүдө. Трактордун номери белгилүү болду. Бул жер талаш болгондуктан буга чейин эле тергөө иштери жүрүп жаткан. Жерди такташ керек болуп жатат. Жердин кимге тиешелүү экендиги толук тактала элек. Атайын жер адистери иштеп жатат. Алар корутундуларын берсе ошого карап чара көрүлмөкчү деп билдирди Ашырбаев. Эскерте кетсек, буга чейин бул жердин айланасында чыр чыккан. Үстүбүздөгү жылдын 3-июлунда жергиликтүү тургун Сүйүм Канабитованы топ балдар келип сабап кеткендигин анын жактоочусу билдирген. Он 19 сентябрда бүткүл дүйнөлүк тазалык күнүнө карата Кыргызстан боюнча ишембилүү өтөт. Бул тууралуу Инактус Кыргызстан коомдук уюмунун аткаруучу директору Гүлбарчын Сүйүнова маалымат жыйынында билдирди. Ишембилик эртең мененки саат 9-12 чейин уланмакчы. Дүйнө жүзү боюнча өтө турчу тазалык акциясына 180 өлкө катышат. Кыргызстан бул иш чарага 3 жылдан бери катышууда. 2019 жылы жалпы ишембилиге 624 миң адам катышкан. Быйыл пандемияга байланыштуу 50 миң киши катышары күтүлүүдө. Тазалоо иштери санитардык талаптарды сактоо менен жүргүзүлмөкчү. Топтолгон таштандылар 3 түргө бөлүп чогултулмакчы. Уюштуруучулар тазалык акциясына бардык жарандарды чакырат. Бишкек мэриясы блогер Илья Варламовдун сын пикирине ыраазычылык билдирип флешмоб уюштурду. 15 сентябрь күнү Варламов өзүнүн YouTube каналына Бишкекке болгон сапары боюнча видео жарыялап, шаардык бийликти катуу сынга алган. Ал Кыргызстандын борбору адам жашоосуна ылайыктуу эмес деп белгилеген. Шаардык кызматтын маалымат катчылары социалдык тармактарда Варламов Рахмат Бишкек сүйүктүү шаар деген жазууну кармаган муниципалдык кызматкерлердин сүрөттөрүн жарыялашты. Мьянманын борбору Нейпидо шаарында эки баштуу сиам эгиздери төрөлдү. Бул туурасында чет өлкөлүк басылмалар жазды. Аталган өлкөнүн маалымат жана коомчулук менен байланыш министрлиги эки сүрөт жарыялаган. Анда жаңы төрөлгөн ымыркай ийиндүү, далылуу келип, ошол эле маалда эки баштуу экендигин көрүүгө болот. Мындай эгиздерди 29 жаштагы келин жарыкка алып келген. Эки баштуу балдар жада калса сиам эгиздеринин арасында өтө сейрек кездешет. 200-500 миң учурдун ичинен бирөө төрөлүшү мүмкүн. Ушул күнгө чейин дүйнө жүзү боюнча мындай эгиздер Мьянмадагыны кошкондо болгону 5. Жүз 17 жыл 260 күн жашаган япониялык Кане Танаке планетанын эң кара адамы катары Гиннес рекордтор китебине кирди. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазды. Кане Танаке 1903 жылы 2 январда төрөлгөн. Ал шоколад жана газдалган суусундуктарды жакшы көрөт. Жаңы рекордтун ээси 120 жашка чыгууну көздөп жатат. Соңку маалыматтарга караганда, учурда Японияда 100 жаштан ашкан 80 миңден ашуун адам бар. Алардын ичинен 88% аялдар. 1963 жылы Японияда 100 жылдан ашык жашаган 153 гана адам бар болчу. 1981 жылы алардын саны 1000, 1998 жылы 10000 жеткен. Алдыда 19 сентябрга карата аба ырайы тууралуу маалымат.
Дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы жаңылыктар менен 20-20 чекит кейжи сайтынан жана ошондой эле биздин социалдык тармактардагы баракчалардан тааныша аласыздар. Кийинки эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.